Мен Арпатектир айылынын тургуну Кудайбердиев Абдыманап. 2023 жылы 31 августта Ошто көк бөрү улак тартыш боюнча менин балам бир немеге түшүп, камакта отурат. Ошого бир мунафтыр бериңиз. Качан дейсиз? 31 август. 2023 жылы 31 Эмне болду эле? августта Баягы- Ошто улак боюнча Киши каза талаштык оштуктар болуп. Киши каза болгон же кандай? Жок, киши каза болгон, оштук талаштыктар болуп, бул А, баягы бир уруш чыгып кеткен. Уруш чыгып кеткен. Ипподром эмеде, жанагы Төлөйкөндө беле? Төлөйкөндө, ипподромдо болгон. А эмнеге болду эле? Эмне, бирөөнү сабап койду беле? Жок, балам, менин балам бир видео кайрылуу жасап, советтиктерди улак чапсаңар, катынча чаппай, эркекче чаппайсыңар деп сөгүп койгон үчүн азыр 5 жылдан камалып отурат, 5 жылдан камалган. Деме, а ким соттолуп кетти беле? Соттун чечими чыкты беле? Сот биринчи Ленин райондук соту 3 жылга пробация менен чыгарып берди эле, кийин прокуратура кызматкери арыз жазып коюп, бул туура эмес десе, кайра 5 жылга шаардык сот камап салды. Садыр Нургожоевич, бул 31 августта баягы улак стадиондо Билем, билем, мен бар эмес белем, мен да Менин катышкам. Афган согушунун ардагери менин Садыр Нургожоевич. Ошол жерден хулиганство менен соттолуп кеткен, экинчи инстанция 5 жылга кесип койгон. Азыр ырайым сурап кайрылып атат. Ошондо 3 жылдан бери отурабы? Ырайым сурап кайрылайын деп атат. Кайрылсын, мен берейин эми, кайрылсын эми. Киши өлтүргөн эмес экен эми, болуптур. Кетти бул дүйнөдөн, 4 ай болду. Болду, жаз деңиз, уулуңузду жаз деңиз. Эмеге алып койчу, заметкага алып койчу, тиги. Жаздырып, тез тез алып келип туруп чыгарып.